Чоң кыз, чоң кыз, сага эмне болду? Эмне кылып отурасың бул жерде? Күн суукта тоңуп да калыпсың. Бар, үйүңө барбайсыңбы? Ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Мен адашып кеттим. Кандайча? Сен чоң эле кыз экенсиң. Сиз мага жардам бере аласызбы? Жардам? Эмне жардам? Суганыч. Сен Мен мага акча берип турасызбы? Акча? Ооба. Суганыч. Сен кандайча адашып кеттиң? Бул жактык эмессиңби? Мен Өзбекстанданмын. Бул жака келген болчумун. Анан адашып кеттим. Суганамын. Жардам берип коюңузчу. Суганыч. Бул жакты билбегенден келбей эле койбойт белең. Мейли, мейли. Мынакей. Мынакей. Бул менен Өзбекстанга жетесиң. Экинчи адашпай жүр. Жакшы. Токтоңуз. Мен бул жакшылыкты эч качан унутпайм. Мен сөзсүз кайтарып беремин. Сөзсүз. Дайыма жакшылык кылам, дайыма. Же алардын бирөөсү кайтып тиги кызым менен жолуксам болот эле. Тим эле. Тиги качан кайтат жакшылыктарым деги. Эми кайтат да. Ол да Аллахай. Эмне кылбай эле койсом болмок буга деле жакшылыкты. Кимге кылсам деле пайда таппайм. Кызым мен алтыным. Апа. О, алтыным. Дагы кичине чыдап тур, мен сени сөзсүз алып кетем. Макулбу? Макул. Анан ай, мен кызым ай. Кандай жашап атасың? Апа, кетпеңизчи, апа. Кантип кетип калам, кызым, бирок кетиш керек. Мен сени сөзсүз алып кетем жакында, макулбу? Курсагың токпу? Ооба. Кызым, чыдап тур, макулбу? Макул, апа. Дагы аз калды. Бар ой, бар, үшүп кетесиң. Гүлжан, бас үйгө кел. Бар ой, алтыным, бар. Деги бир кызымды кайткыс болдум го. Эмне кылып кайтарып алсам болот? Бир жолу арак ичиптирмин, жаңылышыптырмын, күйөөм менен ажырашыптырмын. Бирок кызымды кайтарып алышым керек. Кызым, ушунчалык күнөө кетирдим. Бирок кызымды мага бербей коюш керек эмес да. О, Аллахым, жардам бере көрүңүз, кызым. Кызым, кызым, бергине, бергине. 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 Гүлжан! Апа! Сен кантип келип калдың, алтын? Күчүгүм менин, сен кетейин. Алтыным менин. Саламатсызбы? Мен кызым кандайча балдар үйүнөн бошотуп жибердиңер, ошону сурайын дедим эле. Айым, сизге бир адам жардам берди. Ким? Ал айтты: бул жакшылыкты кайтарып бердим деп. Бул жакшылыкты? Сөзү болбоңуз. Ким?